İman Gimnaziyası 2013 yılın 13 May ayında Türkiye Diyanet Fondu, Türkiye Bilim Birim Ministerliği ve Oş Memleketlik Üniversitesi'nin birgelikte tüzülgün. Gimnaziyada memleketlik standarttagı sabaqtar menen koşu tömönkü sabaqtar okutulat. Arap tili, Türk tili, din tanu sabaqtarı, negizgi dini malumattar, dindir tarihi ve İslam okulu. Oku prosesi kelişimlik негизде жүргүзүлүп, жатакана, күн сайын 3 маалыстык тамактануу, окуу китептери, жалпы республикалык тесттөргө даярдоо каралган. 2019-2020 окуу жылындагы Ош шаарында предметтер боюнча өткөрүлгөн 56 мектеп катышкан олимпиадада гимназиянын окуучулары 4 байгелүү орунга, тактап айтканда 1-2, 3-чү орунга жетишип, бир окуучу республикалык олимпиадага жолдомо алды. Gimnaziyaga 7-nji klassta ayaktagan okuuchular kabul alınat. Kattaluu 2020 yılın 15 may ayından 5 avgustka çeyin online türde jürgüzülöt. Sınak 2020 yılın 8 avgust günü saat 10:00'de ötkörülöt. 9 avgust günü angemeleşüü jürgüzülöt. 10 avgust günü angemeleşüünün jana testin negизинде жыйынтык чыгарылат. Тесттөрлөр төмөнкү предметтерден өткөрүлөт: кыргыз тили жана адабияты, математика, тарых, логикалык суроолор. Катталуу үчүн байланыш номерлери: 0706 49 37 32 0559 99 68 70. Билим менен ыйманды ширелештирип окуңуз келеби? Анда Иман гимназиясына келиңиз. Иман гимназиясы менин окуу жайым, экинчи үйүм, келечегим. Адамдагы асыл сапаттар: ыймандуулук, адептүүлүк, чоң кичинеге бирдей жакшы мамиледе болуу, Кудайды жакындан таануу. Мунун баары мен Иман гимназиясынан алам. Жан дүйнөсү билимге толгон күн түн дебей жаныргон. Келечек муун биздер үчүн талпастан эмгек кылган мугалимдер Ыйман гимназиясында. Окуучуга татыктуу билим берүүгө, кошумча түрк, араб тилдерин үйрөнүүгө, ден сак муун үчүн спорт менен алек болууга, өлкөнүн төрт дубарынан келгендерге жатакана берип, ар тараптуу билим берген Ыйман гимназиясына кош келиңиздер.